Ассалому алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Соната New Rise эгиз козуларды тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаалар сатылат. Кызыккандар болсо, жазыңыздар. Бул автоунааларыбыз Кореяда такси кызматында болгон, достор. Так, экөө тең кара түстө, өзүңүздөр көргөндөй, машинабыз сонун абалда. Бисмилля дегенде, мунун акчасын айталы. Бүгүнкү курс менен, өткөндө да тартканбыз, бир аз скидка болду курс менен, курс жакшы болуп бизде. Мунун акчасы, достор, бүгүн эртең алам десеңиздер, 5700 доллардан болот экөө тең. Экөөнө тең кармашка салып койдук, моторго крышка салып койдук, жанагындай пластик, бүт баардыгы даяр, достор. Так, машинабыз 2017, 7-ай, экөө тең 7-ай. Бирөө 18-күн, бирөө 19-күн. Убакыт кенен, Кыргызстанга апарып растаможка кылганга жетишсеңиздер болот. Кааласаңыздар, Владивостокко чыгарып беребиз, кааласаңыздар, контейнер менен салып беребиз. Так, машиналарыбыз, бисмилля деп тааныштыралы эми. Ачканда, достор, бул жагы электропакет, орундуктар ушундай жөнөкөй эле, бирок ушундай кичине немеси көчүп калган сыртындагы, бирок айрылып тытылып кеткен эмес. 2017, бул жактан текшерсеңиздер болот. Так, бисмилля деп олтурганда, пробегтер түшүрүлгөн, достор, 151 000 болуп калган. Азыр мунун пробеги болсо бир 350 эле, адашпасам, ошонун тегерегинде да. Бирөөсүнүкү 400 бирдеке, бирөөсүнүкү 300 бирдеке эле да. Оригиналын дагы көрсөтөбүз, жазсаңыздар, сүрөт, видеолору бар, краскасын текшерген, заменаларын текшерген видеолору бар. Мынакей, достор, бул жагы ушул кармашканы жаңы эле салдык, сонун кылып салып койдук. Мынакей, эскиси ушундай ачык болот, могул жерде чөчүк болгон болот. Буларды алып туруп, кармашканы зыңкыйтып салып койдук. Ушундай, достор, машинабыз азыр наличие, сатылууда. Так, арткы абалдарын көрсөтөлү. Арт жагында дагы ушундай кичине ушундай кемчилдиги бар, болгону ошолор, достор. Дөңгөлөктөрү жакшы бул автоунаабызды, астыңкыдагы, арткыда дөңгөлөктөрү жакшы абалда. Так, бисмилля деп ачканда, жармашып калыптыр кичине ысыктан. Мынакей, достор, запаска бар, ключтөрү бар, эч кандай арт жагынан удар болуп, жасалып же крыло алмашып, кесилип, андай эмес, бүт баардыгы сонун. 2017, 7-ай деп турат, бул жакта дагы көрсөңүздөр болот. Ушундай капкара болгон Юрайс автоунаабыз. Ол жеринен кичине ушундай немеси кырылыптыр, ушуну эске алып коесуздар. Сыртынан ушул дөңгөлөктөрү жакшы абалда, ушул бул жактарда жакшы. Дискада ушундай кичине царапинасы бар экен, жууп тазалап койсоңуздар, жылтырап калат бул диска дагы. Бул жакта болсо кошумча ушундай күзгүсү бар экен, арт жактан көрүп көрсөңүздөр болот. Жана могул жактан ушинтип жармаштырып коюптур, даяр экен да, алып эле айдайсыздар. Полировкадан берип койсоңуздар, могул жердеги жанагы немелерин сыйрып салгам, ушулар кетет. Полировкадан бергенден кийин булар кетет. Үстүндө болсо ушундай неме катырган жери бар, бул дагы жамап коесуздар же болбосо пленкадан чаптап коесуздар. Так, эми сиздерге асты жагын ачып көрсөтөлү. Я бисмилля деп ачканда, достор, могунда жаңы салып койдук, бул жагы жок болчу, пластикти салып койдук, сонун. Могул эки астыңкы крыло буралып калган, болгону ушул, достор, бирок краска жок. Могул жерлери кичине ушундай кирген да, ушул жерлерди түздөп, чечип ушинткен. Замена жок, краска жок, болгону ушул жерлери ушундай. Так, эми асты жакта могул жеринде ушундай жери бар, мындай эске алып коесуздар. Эми экинчи автоунаабыз, достор. Мында да краска жок, арт жактан бир деталь буралып калган, багаж, болгону ошол, достор, бирок краскасы таза көрсөтөт баардыгы, достор. Так, мунун дөңгөлөгү астыңкысы жакшы эле, арты бир аз неметип калган да, бир 50 проценттей бар да арты. Арт жагын алмаштырып коюш керек. Бул да, достор, 2017, 7-ай, 18 же 19-күн. 2017. 27. Бул жактан көрсөңүздөр болот, электропакет орундуктары бул жакшыраак. Анан бул жерде бир, эки, үч тешикчеси бар. Бисмилля деп олтурганда, бул дагы 150 000 пробег. Дөңгөлөк жанып калган, достор, бул жактан көрсөңүздөр болот. Ол жакта арткы бир дөңгөлөк. Ана көлөкө кылайлы. Могу караңыздар, ушундай болуп калган да. Ушуну карап коюшуңуздар керек. Дөңгөлөк бир аз жели аз деп көрсөтүп атат. Буга да кармашка салып койдук, ушинтип сонун кылып чыкыйтып. Анан бул жагы таза эле. Ол жерде бир тешип салгам, ол жердин бир болгону ошол. Кондер иштеп атат, достор, муздак болуп, сонун болуп. Газ толо, газ толо экен. Ушул, достор, мунун да пробеги артка бир аз түрүлгөн, 150 кылып койгон пробегини. Мынакей, ички абалдары сонун, таза, айрылган тытылган жери жок. Ушундай. Так, астын ачып коелу. Буга да салып койгонбуз, достор, крышкасын. Анда сиздерге көрсөтөбүз могу наклейкаларды. Достор, мен сыйрыган болчумун, сыйрып туруп офис алдына таштап койгон болчумун. Кайра могу салып коюптур. Машинаны өзүң алып кет, алып кет деп ушинтип салып коюптур го. Тазалап, офис жака барып коюп койгон болчумун. Мынакей, достор, арт жагы таза, эч кандай урулган, кесилген, жасалган эмес. Болгону ушул деталь буралып калган. Муну эске алып коесуздар. Так, акырын могул жерден колду илип ачып көрсөтөлү эми. Мынакей, достор, ушул жак буралып калган. Так, жабылды. Калган баардыгы краска таза, шпаклевка жок, достор. Мотор, коробка зыңк. Бул да бир полировкадан берип коюшуңуздар керек да. Наклейкалар сыйрылган ушул жактан, ошонун издери бир аз калган да. Мынакей, бул эскиси. Мында ичине таштап койдук, керек болсо колдоносуздар. Ушундай дискалар да жакшы абалда, бул да жакшы абалда. Болгону мунун бул жеринде кемчилиги бар. Бул ушул бойдон айдап жүрсөңүздөр да болот, карап койсоңуздар да болот. Так, мынакей, достор, сонун болуп иштеп турат. Буга да салып койгонбуз, эч кандай алмашылган, буралган эмес, баардыгы сонун. Ушундай, достор, эки автоунаабыз тең сатылууда. Кызыксаңыздар, жазыңыздар, байланышка чыгыңыздар. Кореяда акчасы 5700 доллардан болор жери 5700, 2600, 2700 жол акысы, растаможкасы 1800, оформление, выгрузка жана номер сомер болуп бир 500 доллардай кетет расход. Ошону менен сиздердин колуңуздарга барып тиет. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, мекендештер. Жазыңыздар. Салам алейкум.